Талас облустук медиа борбору тарабынан даярдалган жаңылыктар топтому менен тааныштырабыз. Студияда мен Жаркынай Тургунбекова, саламатсыздарбы? Алгач күндүн маанилүү жаңылыктарынан кыскача. Камсыздандыруу учур талабы, жаратылыш кырсыгынан жабыркаган жарандарга келтирилген чыгымдар төлөндү. Балдарга сак болуңуздар, сууга чөгүп каза болгондордун саны арбыды. Жарандарга жакшы шарт, Жаштык Кичи районунда жол оңдолууда. Мугалим өмүлүү дарак демекчи, өмүрүн агартуу тармагына арнаган Жаныш Жанузаков быйыл 70 жашка толду. Жаныш агай билим берүү тармагында 53 жыл иштесе, анын 46 жылында директорлук кызматты аркалаган. Кесиптештери эл мугалими Жаныш Жанузаковдун 70 жашын салтанаттуу белгилешип, ардактуу эс алууга узатышты. Иш-чарага облус башчысынын орун басары Кыял Жанузакова катышты. Сөз кабарчыбызда. Жаныш Жанузаков үчүн бүгүн өзгөчө күн. Анткени чейрек кылым билим берүү тармагында үзүрлүү эмгектенип, билим сапатын көтөрүүгө өзүнүн салымын кошуп келген Жаныш агай бүгүн 70 жашта. Эл мугалими 53 жыл билим берүү тармагында иштесе, анын 46 жылын жетекчилик кызматта аркалаган. Күткөн эмесин, бирок турмуш экен, мына бүгүнкү күнгө туш келип, булай буйса, ушул күн мен үчүн бир түш көргөндөй кубанычтуу болуп атат. Мен эмес, жалаң, мен үй бөлөм үчүн, окуткан окуучуларым үчүн, иштеген жамаатым үчүн, жалпы эле ушу менин жакшы алыштарым үчүн бүгүнкү күн жакшы күн болуп атат деген ойдомун өзүм. Агай 1991 жылы алгачкы жол сыноо аянтчасы катары Манас лицейин түптөгөн. Учурунда билим берүү тармагына өзгөчө салым кошуп, келечек муунду тарбиялоодогу салымы зор болгон. Мээнеттин акыбети кайтып, өзү түптөгөн лицейдин бүтүрүүчүлөрү учурда өлкөдөгү жооптуу кызматтарды аркалап келет. Манас лицейин физика-математика багытында лицейин 1996 жылы бүтүргөн. Бул биз 4-чү выпуск элек. Ошо жылы билим сапаты жогору деп айта алам, анткени биз 17 окуучунун арасында 5 медалист жана андан тышкары 5 республикалык олимпиаданын жеңүүчүлөрү чыккан да. Анан ошо жылы бүткөндөрдүн ичинен мен башкасын айтпай эле коеюн, менин классташтарымдын арасында ошо талыкпаган эмгектин артын менен студент кезде дагы окуу өтө жеңил болду. Манас лицейи билим берүү сапаты боюнча облустта эле эмес, республикада дагы алдыңкы орундарды ээлеген лицей болгон. Бүгүн Жаныш агайдын Талас мамлекеттик университетинде өткөрүлгөн кечесине келген лицейдин айрым бүтүрүүчүлөрү Манас лицейинде билим алгандарына учурга чейин сыймыктанып келет. Билим берүү жаатында Талас областынын көрсөткүчү бир топ жогору болмок. Мына өзүңүздөр билесиздер, кече жакында жыйынтык чыкты. Алтын тамга жана эң мыкты мектеп бүтүрүүчүлөрүнө тилекке каршы ошо Талас областынан бири дагы илинбей калды. Мен мына так кесе айта алам, убагында биз окуп жүргөндө бизге чейин, бизден кийин дагы Жаныш агай ошол директор болуп турганда Талас областынан эле эмес, Кыргызстан боюнча олимпиададан алдыңкы орундарда атаандашып келген конкуренттүү лицей эле. Кыргыз эл мугалими Жаныш Жанузаковдун кечесине келген ар бир конок агайдын мээнеткечтигин, Манас лицейи тууралуу жылуу пикирлерин айтышып, агайдын мындан аркы ишине ийгиликтерди каалашты. Ал эми Жаныш Жанузаков Манас лицейин келечек алдыда экендигин билдирди. Ушу күндө даражасы менден да жогору, илимий даражасы, профессор, доктор болуп калган окуучуларым бар. Жакшы коомдук ишмерлерибиз бар. Чарбада иштеп аткан мыкты окуучуларыбыз бар. Жакында болуп өттү, санап тештирүү боюнча 2 министрликтин орун басарын кошуп, Индира Шаршенова, ана биздин окуучубуз. Мен окусам, мен сыймыктанам. Негизи бүгүнкү күндө дагы Манас лицейинин өздүк имараты болбогондугуна карабай, билим сапаты боюнча облуста өздөрүнүн мыктылыгын көрсөтүп келет. Бегай Масымбаева, Чыңгыз Бокошов, Зина Акматова, Талас шаары. Талас шаарынын Жаштык Кичи районундагы ички жолго асфальт төшөө иштери жүргүзүлүүдө. Жалпысынан 527 метр жолго туурасы 6 метр, калыңдыгы 6 сантиметр асфальт номер 19 жол тейлөө ишканасынын жумушчулары тарабынан төшөлүүдө. Шаар аймагындагы ички жолдор тууралуу кийинки материалда сөз болот. Капиталдык салымдар беренеси аркылуу каржылануучу курулуш объектилердин эсебинен Талас шаарындагы 1,5 километр жол асфальтталат.
Учурда Жашты Кичи районундагы Үсенбек Байтереков көчөсүнө асфальт төшөлүүдө. Жалпы 527 метр жерге туурасы 6 метр, калыңдыгы 6 сантиметр болгон асфальт бастырылууда. Үсенбек Байтереков көчөсүндөгү асфальт төшөө иштери Талас облустук номер 3 аймактык жол чарба бөлүмү тарабынан ишке ашырылууда. Учурда асфальт бастыруу иштеринин 50% бүтүп калды. Мында иштеген жумушчулардын айтымында жолго асфальт төшөө иши эртең аягына чыгарылат. Капиталдык салымдардын эсебинен 500 метр асфальттоо жумуштарын жүргүзүп атабыз. Мындан тышкары иш пландарыбыз дагы көп. Улица Манас көчөсү бар, адам 1 километр дагы тартабыз. Буюрса күндөн күнгө иш жанданып, буюрса бардык нерселер калыбына келип атат. Өзүбүз бүтүн жана сапаттуу жасаганга аракет кылып атабыз. Жолго асфальт төшөө ишине тиешелүү бардык техникалар тартылып, жумуш өз нугунда жүрүп жатат. Асфальт Талас районундагы Аксай асфальт бетон заводунан алынып келинүүдө. Сапаты жагынан толук технологияга жооп берет. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мына алдына битум чачып, нымды өйдө өткөрбөш үчүн толук технология менен иштеп атабыз. Жашты Кичи районундагы 527 метр жолду асфальттоого капиталдык салымдар беренесинин каржылык колдоосу менен жалпы 2 миллион 850 миң сомго асфальт бастырылууда. Мындан чыкарыда шаар ичиндеги Манас көчөсүнө да асфальт төшөлөт. Ар тараптуу жумуштарды алып баратабыз. Бардык райондордо жол жасоо жумуштары жүрүп атат. Манас районунда Чоң Апкада КППны, Бакайта районунда Кокташ деген 1 километр жолубуз бар. Шекер айылында 1 километр жолубузду эртеңден баштап баштайбыз буюрса. Андан тышкары 2,4 километр Талас Калинин Бакайта жолубуз бар. Ада эртеңден буюрса башталат. Бардык тармактарда азыр иш чаралар жүрүп атат. Биз аракет кылып атабыз, бизге мамлекет койгон планды өз учурунда так жана туура аткарганга. Быйыл облус боюнча капиталдык салымдар аркылуу 30 километр жолго асфальт төшөлөт. Буга республикалык бюджеттен 216 миллион сом каражат бөлүнөт. Гүлжамал Багышбекова, Кайнар Ормонов, Ынтымак Мейманбеков, Талас шаары. Камсыздандыруу учурдун талабы кандай гана кырсык катталбасын, камсыздандырылган турак жайларга мамлекет келтирилген зыян ордун толуктап берет. Айыл жеринде турак жайды камсыздандыруу 1 жылга 600 сом болсо, шаар жергесинде 1200 сомду түзөт. Бүгүн мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Талас облусундагы филиалы турак жайлары өрттөн жапа чеккен 3 жаранга атайын сертификат тапшырды. Теманы кабарчыбыз улантат. Камсыздап койсоңуздар, бага Алла Тааланын айттырбай келген кырсыктарына. Жылдызхан Райымбеков акыркы жылдары өз турак жайын милдеттүү түрдө мамлекеттик камсыздандыруу уюмуна камсыздап келет. Ушул жылдын май айында турак жайынан өрт чыгып, үй зыянга учураган. Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Талас облусундагы филиалы бүгүн келтирилген зыяндын акчасын төлөп берди. Колуң келсе, үйдү дагы, үй туракты дагы, өзүңөрдү дагы страхование кылса, жолдо калбайт экенбиз. Ал эми Марип Ибраимовдун да турак жайы жакында өрттөн жапа чеккен. Үй ээси учурунда өзү жашаган үйдү мамлекеттик камсыздандыруу уюму тарабынан камсыздап койгондуктан бүгүн 50.600 сом камсыздандыруу уюму тарабынан төлөндү. Биз өзүбүз 19-жылдан бери катталган экен. Жолдошум өзү медицина тармагында иштейт. Ошо каттап койгон экен. Ошо кырсык өзү 25-майда болгон. Ушул замыканиядан эле электр тогунан эле ошо кандайча болуп кеткен өзүбүз байкаган жокпуз, үйдө жок болчубуз да. Анан ушу кырсык болуп калды. Анан ушу камсыздандыруу бөлүмү жардам берип, убагында камсыздандырып койгон экенбиз. Жардам берип, ушу азыр сертификатын алып отурабыз. Мамлекеттик камсыздандыруу уюму тарабынан келтирилген чыгымдар өз учурунда төлөнүп жаткандыктан, ар бир жаран милдеттүү түрдө турак жайларын камсыздашы керек экендигин бүгүнкү жыйында маалымдалды. Жалпы эле биздин ушу жарандарыбыз милдеттүү түрдө өздөрүнүн мүлк жайларын камсыздандырса, Кудай сактасын, эми баягы табигый кырсыктардан, кокус эгер бир электр чубалгылардан, же болбосо бир табигый кырсыктардан жанакындай бир көрүнүштөр болсо, мамлекет тарабынан аз да болсо бир кошумча сиздерге тыйын топур берилет эле. Баарыңыздарды мен ушуга чакырам. 25 май күнү Бектурсун Акматов жашаган үйдөн өрт чыккан. Бактыга жараша үй ээлери өрттөн жапа чеккен эмес. Учурунда турак жайды камсыздандырып койгондуктан зыяндын өлчөмү аныкталып, бүгүн камсыздандыруу уюму тарабынан атайын каражат берилди. Биз каттатканыбызга ушу 5-6 жыл болуп калды.
оккандайын эле камсыздандырып койгонбуз. Анан bir комната полный күйүп кетти, ичи тышы. Анан калган 4 комната жараксыз болуп калды ба, түтүндүн немеси менен, немелер күйүп. Ошо менен ошо каттат берден ошо буйруган акчасын алып атырык. Бирке доза жардам экен. Талас облусу боюнча 6 айдын жыйынтыгы менен 2155 турак жай, 97 социалдык объектилер камсыздандырылган. Талас облусу боюнча 6 айдын жыйынтыгында жалпы 16 табигый кырсык катталган. Ага биздин мамлекеттик камсыздандыруу уюмунан өз убагында 1.771.000 сом кенемте төлөнүп берилген. Ошондой эле бизде ыктыярдуу камсыздандыруу да бар. Ыктыярдуу камсыздандыруудан облус боюнча 97 социалдык объект бүгүнкү күндө камсыздандырылган. Учурдан пайдаланып Талас облусунун жашоочуларын баарын тең үйлөрүңүздөрдү, турак жайларыңыздарды милдеттүү камсыздандыруудан, ал эми өзүңүздөрдүн өмүрүңүздөрдү, ошондой эле имараттарды, андан тышкары автоунааңыздарды ыктыярдуу камсыздандыруудан өткөрүп коюңуздарды чакырам. Камсыздандыруу учурдун талабы социалдык объектилерди камсыздандыруу ыктыярдуу түрдө болсо, турак жайларды камсыздандыруу милдеттүү болуп эсептелет. Анткени кандай гана кырсык катталбасын, мамлекет камсыздандырылган турак жайларга гана келтирилген зыяндын ордун төлөп берет. Бегай Масымбаева, Чыңгыз Бокошов, Эркинай Жумабекова, Талас облусу. Сууга түшкөндөрдүн коопсуздугун камсыздоо жана кырсыктардын алдын алуу максатында атайын түшүндүрүү иштерин күчөтүү зарылдыгы келип чыкты. Анткени жайдын алгачкы айында эле Талас облусунан 4 өспүрүм сууга чөгүп каза болду. Буга байланыштуу тиешелүү кызматкерлер тарабынан учурда атайын сууга түшүүчү жайларда, көлмөлөр жана агын сууларда сууга түшкөндөргө көзөмөл күчөтүлдү. Темага кенен кабарчыбыз токтолот. Күндүн аптаптуу ысыгына байланыштуу учурда сууга түшүп эс алгандардын саны арбын. Бул Кара-Бура районундагы Эдельвейс эс алуучу жайы. Учурда сууга түшүүгө келген эс алуучулардын саны көбөйө баштады. Мында сууга түшкөндөрдүн коопсуздугун камсыздоо максатында атайын эскертүү такталары орнотулган. Учурда Эдельвейс эс алуучу жайын иштетип жаткан Аскат Жуманалиев сууга түшкөндөрдүн коопсуздугун көзөмөлгө алуу үчүн 2 суучулду атайын жумушка алган. Алар сууга түшүү эс алгандарды көзөмөлгө алышат. Эртең менен турганда эле даярдык башталат бул жерде. Нар жак менен тазалап, тияк бягын карап, жаш балдар келсе аларды карап постоянно нары кетирбей, суун жегинде эле постоянно эле ушул жерде болом, көз салып турам. Даярдык жакшы эле сууда түшкөндү билем. Эртеден кечке ушул жерде болом, жабылгыча. Анан жабып полный тазалап, карап беришир, анан чыгып кетебиз. Суу жээктерин карап. Белгиленген эскертүүлөр боюнча аталган эс алуучу жайга 18 жашка чейинки өспүрүмдөр ата-энесинин жана улуу адамдардын коштоосу жок сууга түшүүгө болбойт. Ал арада сууга түшүү учурунда алыс кетүүгө да уруксат берилбейт. Жана башка ушул сыяктуу эскертүүлөр эс алуучуларга аталган жайдын жетекчилиги тарабынан түшүндүрүлөт. Талапка баш ийбеген жарандар мында эс алуудан четтетилет. Аябай көп күндүн погодага карата. Анан эс алуу жайында бизде баардык шарттар бар, бос үйлөрдү алат. Идиш-аяк, биниш-аяк бүт биздин өзүбүздөн болот. Ата-энелердин айтабыз, биринчиден. Ар кимдер балаңарга сак болгула, карагыла, тыялай, мындай деп. Анан өзүнүн суусун сактай турган балдарыбыз бар. Эс алуунун аягы өлүм менен аяктаган кырсыктарды алдын алуу максатында калкка түшүндүрүү иштерин күчөтүү зарыл. Буга байланыштуу Кара-Бура райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан Эдельвейс эс алуу жайында жүргөндөргө түшүндүрүү иши жүргүзүлдү. Күн ысык болуп, ушул сууга түшкөндөр көп болгонуна байланыштуу Талас облусу боюнча быйыл 2 учур катталып, 2 учурда 4 бала каза болду. Анын 2 кыз, 2 бала. Ал 4-өн именно ичинен 2 Кара-Бура районуна катталды. 2-тен бир тууган жаш балдар. Мына дикий пляжда коспол ошондой няп болбогон, няпследованный ээн жерде сууга түшкөн үчүн 2 кайтыш болуп кетти. Белгилей кетсек, быйыл жай мезгилинин алгачкы айында эле Талас облусунда 4 жаш өспүрүм сууга чөгүп каза болду. Гүлжамал Багышбекова, Бексултан Рахатбек уулу, Ынтымак Мейманбеков, Кара-Бура району.
Теманы улай. Акыркы күндөрү өлкө аймагында жайдын ысык каптабында өкүнүчтүүсү сууга чөгүп көз жумгандардын саны көбөйдү. Буга байланыштуу облус башчысы Бакытбек Нарбековдун тапшырмасы менен маалыматтык түшүндүрүү иш-чараларын жүргүзүү милдеттендирилген. Бакай Ата районунун Өзгөрүш айыл өкмөтүндө суу кырсыктарын алдын алуу максатында өзгөчө кырдаалдар бөлүмү менен Бакай Ата райондук ички иштер бөлүмү жергиликтүү калкка түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Теманы кабарчыбыз улантат. Бакай Ата райондук ички иштер бөлүмүнүн жана өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери маалыматтык түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Анда сууга түшүүдө кырсыктардын алдын алуу, жайкы сууга түшүү учурунда өзүн өзү алып жүрүү эрежелерин сактоо, жарандардын жана жашы жете элек өспүрүм балдардын сууга чөгүп кетүүсүнүн алдын алуу багытында жеринде маалымат берип эскертишти. Иштин максаты ушу жаш балдардын сууга чөгүп каза болуу фактыларын, учурларын алдын алуу максаты болуп эсептелип жатат. Ушу учурдан пайдаланып кетип, ата энелерге кайрылып кетет элем. Жаш балдарды кароосуз калтырбай көзөмөлдү күчөтүңүздөр. Бакай Ата району боюнча сууга түшүүгө кооптуу делген 36 объект бар. Өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери жана ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери агын сууларды бойлой кыдырышып, кооптуу жерлерде сууга түшүүгө болбой тургандыгын айтышты. Облус башчысынын тапшырмасы менен жергиликтүү тургундар жаш балдар арасында кырсыкты алдын алуу максатында маалыматтык түшүндүрүү иштери бардык райондордо жүрүп жатат. Аба ырайынын ызып жаткандыгына байланыштуу мөңгүлөрдө суу карлар эрип, суулар кирип атат. Өзүңүздөр көрүп болгондой суунун көлөмү аябагында көп. Мындай учурда сууга түшмөктүгүлсүн жандарын суу жээктеп дагы баягы жологонго болбойт да. Бул Өзгөрүш айылы. Мында сууга түшүүгө кооптуу болгон дарыя жээктеринде жай мезгили келгенде өзгөчө жаш балдар ата энесинин көзөмөлү жок келип сууга жалгыз түшкөн учурлар кездешип турат. Акыркы күндөрдөгү кейиштүү кырсыктарды эске алганда, айрыкча ата энелер жоопкерчиликти чыңдап, жайкы эс алуу күндөрү жаш балдарга көзөмөлдү күчөтүшү зарыл. Адилет Артыкбеков, Улукман Бейшеналиев, Байжан Мирбеков, Бакай Ата району. Жайкысын облустардан жана сырттан келген коноктор аймагыбыздын кооз жерлерине эс алууга көп келишет. Бешташ мамлекеттик жаратылыш паркына алыскы Япония, Германия жана кошуна өлкөлөрдөн туристтер келип эс алып кетишет. Бүгүнкү күндө Бешташ өзөнүндө эс алуучулар өткөн жылдага караганда көп. Теманы кабарчыбыз Орозбек Бешибаев улантат. Жеке ишкер Мирлан Борки мындан 2 жыл мурда Бешташ мамлекеттик жаратылыш паркынан Кашканын сазы деген жерди ижарага алып, эс алуучуларга шарт түзүп иштетип баштаган. Бул аралчада боз үйлөр тигилип, бастырмалар куруп, келген конокторго ыңгайлуу шарттар каралган. Бул жер 5 жыл мурда бош эле жаткан. Аркы жерде мусорка болуп, ошонун баарын тазалап, анан бир ой келди, ошол жерде Бешташ парктын жетекчиси менен сүйлөшүп, ошол жерде иштетүүгө уруксат берүүнү аренда катары клиенттер келе баштады. Казакстандан, Япониядан да келди, Орустан, Бишкектен, орустар менен. Кудай буюрса, ушундагы өнүктүрүп, биздин ошо Кыргызстандын ушундай жаратылышты жакшы өзүбүзгө пайда келтире турган, зыян келбей тургандай кылып туруп иш кылсак деген ишкерлик кылып. Күндүн кескин жылышы менен Бешташ өзөнүнө эс алуучулар көп келе баштады. Жалал-Абад, Ош, Чүй жана Баткен облустарынан коноктор келип, ажайып кооз жерлерге эс алышууда. Мен Таластын ушундай кооз жерлерин биринчи жолу көрүшүм. Бешташ деген жайлоого келдик. Укмуш тоолор, укмуш арчалар, ушундай сонун тунук суулар, шаркырап алып жатат. Карадачы, мындай суулар, ышкан суулар. Бул Кыргызстандагы эң мүрөктүү суусу катары эсептелет да. Булактар агып жаткан тиякта. Ушун үчүн биз кыргыз жеринде баарынан эмне сонун, кыргыз жери сонун, кыргыз жери эмнеси менен сонун, кооздугу менен сонун, жаратылыш менен сонун. Сону ошондуктан биз жаратылышка суктанышыбыз керек. Бешташ өзөнү өлкөбүздүн эң кооз жерлеринин катарында. Абасы таза, суусу тулук, көз жоосун алган ак мөңгүлүү бийик тоолор, ичиш өскөн карагай арчалар келген конокторду өзүнө тартып турат. Кыргызстаныбыздын ар кайсы бурчун көрүп атабыз. Ошол кооз жерлерин көргөзүп атабыз. Мына азыркы заманда, азыркы учурда бүгүн ошол Таластын Бешташ деген сонун жерине келдик. Бул жерде эс алуу эмес, жөн эле ушул жерде жашаган келет чынын айтсам. Башка өлкөлөрдө көрүп барып суктанабыз кээ бир болор болбос нерсеге. Анан кээде өзүбүздүн ушундай бир ажайып
кооз ушундай кооздугубузга кээде көңүл бурбайт экенбиз. Жеке ишкер Мирлан Боркеев келерки жылы эс алуучуларга 5 жаш дарыянын үстүнөн өтө турган көпүрө салып, жер аянтын кеңейтүүнү максат кылууда. Орозбек Бейшебаев, Талас району. Беттешке, Бакай Ата, Кара Буура, Манас жана Талас райондорунун күч органдарынан түзүлгөн командалар катышты. Мындай спорттук иш-чаралар биринчи жолу болуп жатканын катышуучулар белгилеп өттү. Уюштурулуп жаткан турнирдин максаты жаштарды спортко, сергек жашоо образына үндөө, ортодогу ынтымакты бекемдөө жана патриот болууга чакыруу болуп саналат. Талас областын УКМКнын начальниги Элдар Жакбековичтин демилгеси менен болуп атат. Мына бир ай мурун УКМКнын башчысы Камчыбек Кыдырчаев Таласка келип кеткен. Талас Манас районунда, Кара Буурада УКМКнын кызматкерлерине райондорго жакшы администрация ачып берди. Бүгүнкү күндө 4 район, Талас область шаарына дагы областтын жетекчисине дагы жакшы имарат, спорт зал салып берген өтүп. Кудай буйруса бүгүнкү күндө УКМКнын кызматкерлерине бүгүнкү күндө жакшы үй салып берип атат да. Бул өтүп жаткан турнир мындан ары жыл сайын уланып, кубок эстафетасы уткан командаларга өтмө кубок болуп турмакчы. Байге уюштурулган байгеси дагы жакшы, бүгүнкү кубок коюп атат. Бул кубок переходящий болот, Кудай буйруса. Күзүндө дагы чоң турнир болуп атат. Ойлоп атырык биз бүгүнкү күндө сунуш берип атырык. 7 областтын чакырсак, бир командадан Талас областынан 50 команда чыкса, бир жакшы 2 күн Талас шаарында бир майрам болот деп ойлойбуз да. Жыл сайын өтүп туручу бул спорттук иш-чарага каалоочулар өздөрү команда топтоп катыша алышат. Буга чейин мындай иш-чаралар болуп келген, бирок мындай деңгээлде болуп элек болчу. УКМК тарабына терең ыраазычылык билдиребиз. Жаштардын башын бириктирип, ынтымакка чакырып, өтө чоң деңгээлде өтүп атат. Мындай оюндар дагы көп болуп турса, жаштарды ынтымакка чакырып, жаштарды спортко чакырып, албетте спорт деген жакшы нерсе болот да, ден соолукту чындоо болот. Кудай буйруса, ынтымак, ырашкерчилик, жакшылык болсо, мекенибиз, анын ичинде Талас жергеси алдыга жылат деген чоң ишеничтебиз. Бүгүнкү ушул жакшы самалыкты уюштуруп атканына дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Мындай өтүп жаткан спорттук мелдештер жаштардын арасынан спорт чеберлерин алып чыгууга чоң өбөлгө болот. Сыймык Барманов, Байжан Мирбеков, Талас шаары. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган мына ушундай маанилүү жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка жаңылыктар биздин социалдык тармактардагы расмий баракчаларыбызга жайгаштырылды. Биздин расмий баракчаларга катталып, соңку жаңылыктар менен кабардар болуңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламат болуңуздар.